Ассаламу алейкум, урматтуу биздин «Аалам кабар» YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, жалпы эле кадырман кыргызстандыктар, кутмандуу куш убак күнүңүздөр менен дейбиз. Бүгүнкү күнү биз сиздерге 2023-жылдын 6-апрель күнү Ош областына караштуу Кара Суу районунан чоң салам айтабыз. Биз турган жер бул Киров деген жер экен. Анан дагы бул көчөгө келсек, бул жагы Ждановго кетет экен. Анан дагы Ошко дагы, 30 Адырга дагы мына ушул жол менен чыгып кетсеңиздер болот экен. Ал эми бул жагы болсо, мына ушул Кара Суу базарга кирип барасыздар. Биз сиздерге бул чыгарылышта, туугандар, адрести азыр тактап айттым. Адлерский деген тоокту ким билет? Үй канаттуусу. Мына ушул адлерский деген тоокту бир үй бүлө багып атат экен, аштырат экен, анан дагы мына ушул сатууга да чыгарып атат экен. Алдыда сиздерге мына ушул адлерский тоок кантип ачылат, кантип чоңоет, анан дагы эти кандай болот, жумурткасы кандай болот, сиздерге бир сыйра колубуздан келишинче тааныштырып, билип берели. Андыктан баарыңыздар колдоо иретинде бир лайк менен кирип келиңиздер. Биз толук адрести көрсөттүк. Биз турган үй мына ушул үй. Ушул үйдөн кирип барабыз дагы, мен сиздерге ошол жогоруда айткандай адлерский тооктарды көрсөтөмүн. Мынакей, огородко киребиз, бисмилла деп. Киргенде эле мына ушул жерден сиздерге көрсөтүп баштайм. Мен айткан адлерский тооктор мынакей, туугандар, мына ушул. Бияк ачылбайт эже, а ушул жактан эле көрсөтө берейинби же ичкериден да көрсөтүп кое берейин? Мынакей, бисмилла деп ачабыз, туугандар. Мына ушул адлерский тооктор экен. Бул жагында короз дагы бар экен, эже, а үч төрт корозу барбы? Бешөө. Беш короз. А жалпы канча мастек бар ошондо макиси? 48. 48 маки бар, туугандар. Мына ушундай тооктарды адлерский деп коет экен. Заказга алат экен негизи чөжөсүнө. Эгерде кимде кимге керек боло турган болсо, мен бул жака ээсинин толук байланыш номерин, ээсинин адресини коюп коемун. Ээсинен дагы кенен маалыматты алып алсаңыздар болот. Азыркы убакта мына ушул адлерский тооктордун жумурткасы ачылып жаткан кез экен, чөжөлөрү. Ошолорго да биз күбө болойлу. Андыктан мына ушул чыгарылышыбызды аягына чейин көрүп туруңуздар. Биякта уже туу баштаптыр да. Болду. Бул негизи мынау негизи 7 айдан баштап туу баштайт дедиби же 6 айдан баштап, а? Өзү жемдерин берсе, корозун эртерээк кошсо, 5 айда эле тууйт. 5 айда эле тууйт, а? Биз былтыр корозун кечирээк кошуп коюп, декабрда тууп баштады да. Жакшы, мынакей, туугандар, караңыздар, короздор дагы бар. Эгерде мына ушундай адлерский жумуртка керек боло турган болсо, мына ушул жактан дагы немете бересиздер, заказ берсеңиздер боло берет. Коркпой жесе да болот, себеп дегенде буну эт багытында, ушул жумуртка багытында алышат. Мына ушундай уже тукумга кире баштаптыр. 5 айда жакшы карасаңыздар, жумурткага кирет деп атат, тукумга кирет деп атат. Мына адлерский тооктор. Тукум кайсы жерде турат? Булар эми жашырып туйт да. Жашырып туйт да. Кайсы жеринде, бияктабы? Мынакей, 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 мынакей. Мына блокту алайынчы. Мынакей, туугандар, тукумду көрдүңүздөр, уже туу баштаптыр, мынакей. Мына ушундай. Жакшы, жакшы. Саат 3кө чейин тууп түшөт да. Түштөн кийин 3кө чейин, а? Ооба, 4төн кийин анан сыртка чыгарабыз. 4төн кийин сыртка чыгышат. Жакшы, жакшы. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр. Эми ээси менен дагы мен толук жеткире албасам, ээсинен дагы толук маалыматты алып алсаңыздар болот. Биз эми бул жака жүрөбүз. Эже, бияк жаап көрөсүз эми, а? Жакшы, жакшы. Азыр мен сиздерге дагы толук кенен маалыматты алып берем, канча күндө ачылат, анан дагы алда сиздерге сонун маалыматтарды жеткиребиз. Мынакей, туугандар, биз айткан аппарат мына ушул аппаратта ачылат экен. Азыркы убакта уже бүгүндөн ачылып баштаптыр. Ошол адлерский чөжөнүн ачылышы мына ушундай болот экен. Эже, ачып бериң эле. Мынакей, караңыздар. Охо, мына уже ачылып баштаптыр. Мына бул жаңыдан гана ачылыптыр, а, бирөөсү, а? Бул жерси. Джерси, а? Заказ боюнча, ооба, заказ боюнча экен. Заказ берсеңиздер дагы ачтырып берет экен, туугандар. Анан дагы бул жакта дагы мынакей, караңыздарчы. О, машалла, машалла. Бул ушул азыркы адлерский жа? Ооба. Адлерский мына ушул чөжөлөр, мына ушул. Бул качан ачылып калды же ошондо? Бүгүн эртең менен башталды. Эртең менен башталды, а, уже. Мынакей, чөжөлөрдү караңыздар. Мен көп жакындап эле коеюн. Жакшы, жакшы дейбиз. Анакей, аппарат иштеп атат. Анан дагы адлерскийден дагы башка бир тоок бар деди го. Ооба, жумурткалар. Жумуртка. Мына ошо джерсинин жумурткасы да. Джерсинин, а? Мен жакшы түшүнбөй калдым да. Бул баягындай чоң короз болот, а? Ооба. Короз дагы, макиси дагы болот. Көшкө анан тукум багытында. Көш анан жумуртка багытында экен. Жакшы, бул деле ошондой, а, негизи, а? Бул адлер. Адлер, а? Бул уже Бул 5 күн болду. 5 күн болду салган, да? Жакшы. Негизи жалпы канча күндө ачылат? Тукумду салгандан кийин 20 күн да? 18 күнү влажный ды көтөрүп, анан 19унан баштайт да. 19унан баштайт. 19унан баштап 20 күнү ачып бүтөт. 20 күн ачып бүтөт. Жакшы, жакшы. Азыркы убакта мына ушул жерде, мына ушул аппаратта канча жумуртка бар эже жалпысынан? Мынасында 90та салдык. Бул да 120талык эле, 132 даяр бар. 132, 132. Жумурткага карайт. Жумурткага карайт да. Жакшы, жакшы. Чоң болсо, ошо өзүнүн немесинде. Болду, түшүнүктүү. Анан дагы мындай да, азыркы убакта уже заказдар алынып башталды негизи, а? Булар баардыгы неме, алдын ала заклад алынган. Кийинкилери. Болду, болду. Туугандар, уктуңуздар. Эгерде мына ушундай адлерский тооктарды ачтырам десеңиздер, мына ушул жерге тукумдарды алып келсеңиздер дагы ачтырып берет экен. Анан дагы тукумга кантип биз жетебиз, бизге мына ушул жумуртканы айтайын, жумуртка бизге керек десеңиздер дагы мына ушул номерлер менен байланышып көрсөңүздөр болот. Мына эми экөөсү неме кылган аттары. Мынакей, мынакей, болду, болду. Мына жерде дагы бирөөсү бар, атын жазып койгон. Түшүнүктүү, түшүнүктүү. Мынакей, адлерскийдин чөжөсү мына ушундай болот экен, туугандар. Бул деле көч багытында кете берет, э? Көч. Жумуртка багытында. Жакшы, жакшы. Азыр ошондо мынау кандай болуп калат, эже, мынау жерде? Российский аппарат. Российский аппарат, а? Российский аппаратта ачылат экен, туугандар. Норма Парк мына. Норма Парк деген экен, мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Немеси жакшы деген. Жакшы. Мынау азыр 37,8де турат. 37 градуспу? Ооба, градус. Градус, а? Анан мына 2 саатта бир переход кылып турат. Переход, э? Влажный сы мына. Влажный, влажный 62. Жакшы. Мунуңузу, бул деле ошол, а, 37ге 6. Влажный сын көтөрүп койдум мына. Кечээ түнү көтөрүлгөн да, немеси азыр ачкан үстүнө түшүп калды, бирок 37,8ге чыгат азыр. 37,8ге чыгат. Жакшы. Эми алдыда кайсы нерсени көрсөтөт дедиңиз дагы? Инкубатор бар дедиңизби? Ооба, ошо 200талык. 200талык да. Ошол жака басайлычы, жүрүңүз. Эмеси, влажный сы ичинде турат. Мынакей, туугандар, бул жакта дагы ошол аппаратта басылып жатат. Буга канча күн болду дедиңиз? 10 күн болду. 10 күн болду, а, 10 күн. Жакшы. Азыр мына ушул ящикке. Бул 200талыгы. 200талык, а? Баягы Норма Парктын эле 200талыгы. Буга 200 да батат, а, 200 батат. Жакшы. 10 күн болду дедиңизби? Ооба. 10 күн. Дагы 10 күндө ошондо ачылып бүтөт, а? Ооба. Мынакей, бул деле адлерский, туугандар. Туугандар, мынакей, мынаны көрдүңүздөрбү? Уже ачылып баштап атат, мынакей, мына. Ошондо бул азыр негизи, мынакей, көрдүңүздөрбү, уже ачылып атат, туугандар. Ушуну уже бүгүн түнү менен ачып бүтөбү кечке чейин же болбосо эртеге чейин ачып бүтөт, а? Мына ушу. Кечке чейин ачып. Кечке чейин уже, туугандар, ачып бүтөт экен. Караңыздар, жакшы. Мынакей, мына кыймылдап атат дагы, көрдүңүздөрбү? Бул жакта дагы мынакей, бирөөсүн дагы жарыптыр. Өзү мына аппарат толтура эле, анан бирөөдүкү бар эле, ошону кагазга салып туруп, кагазга жазып, бияка. Болду, болду, түшүнүктүү. Мына ушундай болду, эже, жабап кое бериңиз. Туугандар, мынакей, сиздерге кыскача болсо дагы көрсөттүк. Андыктан баарыңыздар мына ушул ишке өзүңүздөр кызыгып көрсөңүздөр да болот. Азыркы убакта көрүп атасыздар базардагы баасыны. Анан дагы өзүңүздөр бул жактан мен сиздерге көрсөттүм. Мына ушул тукумдарды көрүп атасыздар, бастырыптыр, ачтырып атат экен. Бүгүндөн уже ачылып баштаптыр. Жогоруда айткандай, эгерде кимде кимге керек боло турган болсо, өзүңүздөр. Ээсинин толук байланыш номерин коемун, кенен маалыматты дагы алып алсаңыздар болот. Кантип баштырат, анан дагы заказды кантип берсек болот, ошону дагы сөзсүз түрдө байланышып көрүңүздөр.